Кет. Мына кетти. Мынакей, бүгүн Санкт Петербургдагы коткорлук жердештер чогулуп, мынакей, ашта аш кылып, чогулушуп сүйлөшүп атабыз. Актан экеге акча, колдон келишинче акча чогултуп, буюрса, салган атабыз. Буюрса, Татынайымдыкы дагы чогулду. 1400 акча чогулду. Буну колдон келишинче чогулттук, буюрса, эртеге салышат. Мынакей, акча, чогулган акчалар ушу Кудуретке да. Баардыгы ушу Петербургде иштеген Коткор айылынын баардык тургундарынын чогулткан акчасы ушул. Буюрса, колдон келишинче жардам кылып атабыз. Кайдыгер карабай. Татынайымдыкы чогулду. Эми бул Актан инибизге мына Олжобай, Шатман достору чогултуп салат эми. Чогултуп беребиз. Ушу достор аракет кылып атат деп коеюн. Достор молодец, 89-жылдар молодец. Ооба. Аксакалдар биякта. Майып берсин, шыпасын берсин. Иншалла, буюрса, жакшы болот. Биз аз болсок дагы, количество адам, Көбөйүш кылабыз, көбөйүш. буюрса, көбөйүшүп калсак дагы жакшы болот.